Эң чоң сыноо пайгамбарыбызга өзүнүн бир туугандарынан келген. Адамга өзүнүн бир тууганынан келген сыноо жок экен. Сыноо, чоң сыноо экен бул. Сенин аялың сага каршы чыгып турушу, сенин балдарыңдын сага каршы чыгып турушу, ата энеңдин каршы чыгып турушу. Субханалла, сен бир аталаш бир туугандарың, эне жагынан бир туугандарың эмне экен ушунча, эмне экен алар пайгамбарыбызды өз элинен кубалады, жеринен кубалады, жалгыз калтырышты, аркасынан душман өлтүргөнгө чейин кылышты. Мага дейт, пайгамбарлардын баардыгына келген сыноодон да көбүрөөк сыноо келди дейт. Көрдүкпү? Бирок пайгамбар саллаллаху мага кечирди. Карасаң, кандай кечирим! Демек, бул сиздин кулк мүнөзүңүздүн бийик даражага чыгышынын белгисин билсеңиз, билгиң келсе, анда канчалык сага оорчулук, запкы келтирген, сени ушундай бир эң мындай бир эң төмөн даражага түшүргөн адамды «Мен сени кечирдим» деп айтсаң, демек, сен сересине чыктың, бийик даражадагы кулк мүнөздүн ээси экенсиң. Мына жакшылык деген ушундай. Бирок сен бирөөнү кечирип коюп ойлобо: «Мен тигини кечирип койдум, а болду». Жок, андай эмес. Сен өзүңө жакшылык кылдың, өзүңдү тозоктон сактадың, өзүңдү. Субхана, мен тозокко чейинкисин айтайын. Бул дүйнөдө биринчиден жүрөгүңө тынчтык келди. Ушундай кыжалат болуп сени жеп турган нерсени кечирдим дегенде жок болуп кетти. Биринчиден, жан дүйнөң тынчып түштү. Ох, машалла, могу жерде көрсө, груз жүрүптүр да, мондай толтура бир тонна мешокту көтөрүп алып жүрүпсүң. Мондай таш, колтойгон таш аркаңа ээрчитип алыпсың да. Көрсөң, ачууң келет, жиниң келет, баягы карагың келбейт, сүйлөгүң келбейт, элдин көзүнчө ушу чай ичсем дейсиң, титирейсиң, сахарың көтөрүлөт. Ошо эмесчи, мына ошол нерсе бул дүйнөдө эле, субханалла, Алла Таала сени алып койду. Эми кара, экинчи пайдасы: өлүп аткан мезгилиңде эгерде жүрөгүңдө бир таш болбосо, оозуңан келмең «Ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах» деген келме чыгышы жеңил болот керек. Маликул маут, өлүмдөрдүн падышасы Азрил алейхисалам пайгамбарыбызга мейраж кечинде айтып аткен: «Айтып кой, – дейт, – өз үммөтүңө, жүрөгүнө таш кылып, бирөөнү оорчулук кылып жүрөгүнө алып келбесин. Мен ал мезгилде, субханалла, азаптайм, – дейт, – азап менен жанын аламын», – дейт. Жүрөгү бош, тынчтыкта болгондор, жүрөгү ыйманга толгондор, алар жан бериши оңой экен да, камырдан кыл суурган.